Alo. Alo. Gülipa. Ne? Hey Gülipa, sen bugün ne zaman gittin elejat olç? Makul bu? Ne? Sebep tekende gördün mü? Eşikte jamgır jaap atat. Geç bolup kaldı. Ha. Baldar sakson olboy bu? Baldardan kapsan ama. Tamak içişti. Sabak dayarlap atışat. Ee. Makul anda. Makul anda erten kechein, e? Ne? Ee. Ata. Apam bugün gelebi? Jok balam, gelbeydi. Emne boldu? Nege gelbeybi? Aa, balam, karaç. Eşikte jamgır jaap atat. Çağılgan çartıldı atat. Gümbür kök. Apan su bulut. Korkot. Gördün mü? Karaç çitleri seni. Emne oldu balam? Ya. Çağılgandan korkup ettim. Ay, çağılgandan korkpo balam. Beri karaç. Мен сенин жаныңда турбайм бу. Эч качан чагылгандан коркпом. Чагылган сага эч нерсе кылбайм. Макул бу? Эми бар, тишиңерди жугула дагы, жакшы жаткыла. Макул, кеттик. Бар. Жүрүп кеттик. Жүргүлө. Макул, бар, бар, бар. Жан түмүнө чакалап жаап атат го. Төгүп атат жамгыр ата, келиңиз. А, мына. Концерт башталды. Келе атам ай. Ой, эмне мынча? Айва суу болуп кеткен турбайсызбы? Ошондой болуп отурбайбы? Чагылган чартылдап атат. Ооба. Ой, эмне болду? Тишимди жууп бүттүм. Эреже номер 3. Мен өлүш керек. Келч. Мени дагы. Рүздөп жана бепилтун калып жатсоз керек. Ой, ланай. Самат, жүрү уктайбыз. Түнгөр бепилүү болсо балдар, эмеңөр бепилүү болсун. Жакшы, салгыла. Нурчунбайке, чагылгандан коркуп жатам. Айбай коркуп жатам. Чагылгандан коркпойм деп баттым беле. Айбай коркум. Ой, эмне болду сага? Апам жок, кутуп айтам. Апаң эртең-эртең менен келет. Бар чуркачы. Силер менен кино көрүп отурайынчы. Эмнеге кино көрөсүң? Бала деген эрте укташ керек. Бар чурка. Бар. Бала чагылгандан коркуп атат окшойт. Байкаган жоксуңбу? Эмнеге коркмок эле ата? Ата. Э, эмне болду? Уктай албай атасыңбы? Жок, Самат чагылгандан коркуп атат. А эмне айткан жок? Билбейм. Балким уялып аткандыр. Эмнеден уялмак эле ата? Барып сүйлөшүп койчу, жакшылап эле. Жүрчү. Самат. Самат. Эмне болду сага балам? Чалгандан коркуп жүрдүм, кичине эле. Эмнеден коркосуң? Коркунучту катуу күркүлөйт экен. Ой балам, коркпо, эч нерсе болбойт. Чагылган чартылдап, жаркылдап, тарсылдап анан өтүп кетет. Сага эч нерсе болбойт.
Makul bu? Hı-hı. Korkmaysın mı? Hı-hı. Korkmayla var. El, çakışı dağla. Karas yetine çat. Dağla. Тегилерем не болду? Жатыштым. Чагылгандан коркпа деп айтып койдум. Сен өзүң жаш кезиңди билесиңби? Эстечи. Ошондо мен чагылган коркунучтуу деп айтсам, балким сен азыркыга чейин коркуп жүрмөксүң. Анда мен Саматтан кичинеке болсам керек эле. Ооба. 4 жаш деген. Ата билесиз ба ошондо асманда бир капкара бир күчтүү нерсе арабасын ар бери айдап анан кабынан бир нерсени алып анан жерге ыргытып аткандай сезиле берчү. Анан мен ушунчалык чагылгандан коркчумун десеңиз. Ошондой. Чагылган жарка селет шкафка кирип аччусун. Ооба. Эстедим. А сенин эсиңдеби? Экөөбүздүн ыры чыгарганыбыз. Кандай эле? Асманда чагылган жарсылдап, анын үнү кулакка тарсылдап. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-там, тра-та-та. Чагылгандан коркпойбуз, терезеде жаркылдап. Тра-та-та, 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 тра-та-та. Эстедим, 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 ата. Эстедим. Балам, эмне болду? Самат жоголуп кетти. Кайка жоголуп кетиш керек? Билбейм. Кайда кетиш керек? Билбейм. Ой, мен сени жакшылап түшүндүрүп жүрөйдүм биле. Силерге эмне болуп кетти? Кайка Самат жоголуп кетти. Эмнесиң ошон үчүн анын бул коркконунан качып кетти. Сага барган жокпу? Жок, мен бөлмөмдө өзүм жалгыз болгом. Сакын чыгып атыр. Саңар? Самат, кайдасың? Ой, балам. Самат, эмне болду? Самат, сага эмне болду? Эмне болду, балам? Кеттим чагылгандан. Коркпойло кой. Чагылгандан? Коркпойло кой, балам. Аябай коркуп кеттим. Коркпо, Самат. Сиз да коркот элес ко? Мен анда кичинекей болчумун да. Сиз асманды чоң чагылгандан ырытат деп өткөзүпбү? Балам, асманда эч нерсе жок. Мен жөн эле коркконумдан ошентип ойлогом. Чын эле жокпу? Жок, балам. Ооба. Чын эле жок. Коркпо, Самат, макулбу? Коркпо. Аха. Зарина. Оу. Энциклопедияны алып келчи. Эй, макул. Жерде окуп берейин. Макул. Жүрөгөй. Жүрө, чыга. Жүрө. Астердин эле? А, таптым. Угуп турла, макулбу? Мен азыр чагылган жерде окуп берем. Макулбу? Э? Мына чагылган булут чоң оттун чачырандысы. Ал эми тарсылдагы чачырандыдан чыккан. Биз биринчи жаркылдакты көрөбүз. Андан кийин үнүн угабыз. Үндүн ылдамдыгы секундасына 30 метр болот. Ал эми жаркылдактын ылдамдыгы 300 миң километр. Ошондуктан жаркылдагынан үндүн ылдамдыгы кеч болот. Түшүндүңбү? Мына мен силерге жөнөкөйлөтүп түшүндүрүп берейин. Асманда булуттарды билесиңер да, э?
Ва. Білесіңдер ме? Ва. Ошыл бұлттар бір-бірімен қағылысқанда шағылған пайда болады. Анан бұлттары илайды. Мына өкөңірділік кетіп баратып, бір-біріңермен сүзішіп алсаңдар. Бір жеріңер ойрайбы? Анан сен илайсың, ә? Мына ошындай. Бұлттардағы бір-біріне тигенде денелері қаты орып, илайды. Түсіндің бе? Ай, асамат. Қой. Қорқпай қалдың ба? Қорқпай қалдым. Азамат. Қорқпай ойла ғой. Чалғаннан қорқпай қалдым. Қорқпайсың ба? Ем оқтан келіп отыр. Менің кедағы. Жақсы тауып. Мелім, ә? Келіңіз. Меланда, жақсы жатқыла, ә? Түніңір бейпіл болсын. Жақсы ес, алғыла. Сіздер де жақсы оқтан. Түніңір бейпіл болсын, балдарым. Жүрі. Жақсы жатқыла. Қалшушаты, ел апта жатышат. Қараш керек тағы ұлчып, қайқы ұлчып барашат. Атам жасы түсіндірді, ә? Атам айтпаса қорғат болшымда. Анам бары бізді шылында шымақ. Бары бізді жақшы көрсете. Атам, чоң атам, апам.